Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, күндүн маанилүү окуялары менен тааныштырып, эфирде Ош Билим жаңылыктары студияда кызматта мен Айжамал Улжубай кызы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Конституциянын түпкү нускасы табылбай жатат. Референдум өткөрүү экинчи окууда жактырылды. Тойконалардан чыккан музыка жашоочулардын тынчын алып жатканын айтышууда, бийлик кандай чара көрүүдө? Эми жарандар кызмат өтөбөй туруп аскердик билет ала алышат. Ал кандай жол менен ишке ашат? 2010-жылы кабыл алынган баш мыйзамдын жападан жалгыз варианты Эркин Тоо гезитинин ошол кезде жарыяланган санында гана сакталып калды. Мындай маалыматты президенттик аппараттын башчысы Фарид Ниязов билдирди. Ал эми президенттин жогорку кеңештеги өкүлү Мулдакын Абдылдаевдин айтымында негизинен конституциянын эки варианты болушу керек эле. Биринчиси негизги, экинчиси кошумча алымчасы менен. Эреже боюнча референдумга чыгып, кабыл алынгандан кийин эки вариант бириктирилип, бир конституцияны түзүшү керек эле. Ага өлкө башчысы президент аппараттын жетекчиси же конституциялык кеңештин мүчөлөрү тарабынан кол коюлуп, президенттик аппараттын архивинде сакталышы зарыл. Бирок учурда 30 барактан ашуун болгон мындай документ аталган жайда жок. Официалдык гезиттерге чыгып, маалымат каражаттары аркылуу таратылгандан кийин элге чейин, элге кеткенден кийин ошондо бул өзүнүн күчүнө ээ болот. Чогултулган, бириктирилген варианты жок болгон күндө дагы газетага чыккан нормасы, чыккан саны ошол күнкү бул мыйзамдуу деп эсептелет. Баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдумду дайындоо тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда жактырылды. Аталган мыйзам долбооруна 90 депутат макул, 14 эл өкүлү каршы добуш беришти. Эске сала кетсек, аталган мыйзам долбоору каралган учурда кызуу талкуу жаралып, Атамекен менен Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаттары каршы пикирлерин билдиришсе, КСДП Республика Атажурт фракциясынын эл өкүлдөрү колдой тургандыгын айтышкан. Мыйзам долбооруна ылайык алгач референдумду 4 декабрь күнү өткөрүү пландалган. Кийинчерээк бул күн жылып депутат Улан Примов элдик добуш берүүнү 11 декабрь күнү өткөрүүнү сунуштап, аны конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана регламент боюнча комитети жактырган. Борбор калада 27-28 октябрда КМШ-га мүчө мамлекеттердин чыгармачыл жана илимий интеллигенциясынын 11 форум өтөт. Бул туурасында тарых жана маданият жылын өткөрүү мамлекеттик дирекциясынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине 25 жыл, гуманитардык кызматташуунун келечеги деп аталган бул форумга 9 мамлекеттин өкүлдөрү катышат. Коноктор Армения, Азербайджан, Белоруссия, Казакстан, Молдова, Таджикстан, Түркмөнстан, Өзбекстан жана Россия өлкөлөрүнөн чакырылган. Илим, билим жана искусство тармагынан 200 чукул өкүлдөрү КМШ мекиндигинде маданий диалогду өнүктүрүү, шериктештиктин жалпы мекиндигинде билим берүүнүн кол жеткистиги жана сапаттуулугу, евразиялык интеграцияда жаштардын ролу, туризм интеграциялык процесстерди тездетүүчү фактор деп аталган темаларында гесиптик өз ара аракеттердин аспектилерин талкуулайт. Ош шаарындагы бир нече тойконалардан каттоо чыккан музыка жашоочулардын тынчын бузуп жатат. Бул тууралуу көп кабаттуу үйдүн жашоочулары айтып чыгышты. Алардын маалыматында кечки саат 12 кийин да ресторандагы ызы-чуу басылбайт. Шаардыктардын нааразычылыгы жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жетип жатабы? Алар кандай чара көрүп жатышат? Кесиптешим Арген Нуров жөө издеп көргөн. Шаардагы тойкана ресторандан чыккан музыка айланадагы тургундарга уйку бербей тынчын алып жатат. Маселен, Анар Кичи районундагы Арзуу ресторанында соңку 2 айдан бери күн сайын ар кандай тойлор болот. Эс алуу жайдын айлана тегерегиндеги көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары билдиргендей, алар той бүткүчө кирпик кага албай олтурушат. Аябай тоскоолдук кылат. Особенно саат 12-1 чейин той бүткөндөн кийин салюттар бар. Тарсылдатып аябай атышат. Балдарыбыз чочуйт, ыйлашат, ойгонушат. Өтө болбойт да, бул коомдук жерде, мындай көпчүлүк жерде, элдин арасында өтө жакында ресторанчы. Шуну ресторан кылбай эле башка нерсе кылып койсо жакшы болмок. Шунун чарасын көрүп берсеңер аябай жакшы болмок да. Тынч уйкусу бузулуп жаткан тургундар буга чейин тойкананын ээсине музыкасын басаңдатуу боюнча арызданышкан. Бирок ресторан ээси алардын талабын аткарбай келүүдө. Жашоочулардын бир эле талабы бар. Алар катуу коюлган музыкасын сыртка угузбоочу изоляциялык каражат орнотуп алууну суранышат. Почти ар күнү. Ар күнү той, ар күнү салют атылмай, ушундай болот деп да. Ушул тойлор боло берсин, жакшы боло берсин, бирок
Ушун кишини айнектерин жаап, же болбосо малегинде ичинен угулбай турган кылып койсо, бир чарасын көрүш керек да, сыртка уктурбайчы. Арзуу ресторанын шуму ар бир үйгө угулат. Анан пластик кылып эме кылгандар шуму анча угулбай калат. Ошо жайындасы мүмкүн болсо айнектерин жаап, кондиционерин иштетип койсо, бизге дагы жакшы эме болот эле, уйкудан дагы эме болот. Анан пластиги жок айнек көп бул жердечи. Ага дана угулат да. Биз тойкананын кожоюнуна тургундардын арыздануусу боюнча кайрылганыбызда ал өзү жок болуп чыкты. Бирок анын администратору маек берүүгө макул болбоду. Айтымында алар саат 10:00 кийин ресторандын терезелерин жаап, музыканын үнүн басаңдатат. Биз силерге мындай нааразылыктар, жалобалар болдубу жашоочулардан? Жашоочулардан жайдын күнү болот. Аз пока болду. Жайдын күнү. Жайдын күнү дагы домдолорду эме кылып, айтып чакырып саат 10:30 чейин айнеги ачык туруп, 10:30 как положено жаба турган кылып койгонбуз. Биринчи экинчи жылда жакпайт эле, мындан 13-14 жылында. Адамдар жаттырбай, анан кийин полный кондиционер койдуруп, уже 10:30 чейин, 10:30 кийин полный баарчык жаба турган. Жашоочулардын тынчтыгын бузган Ош шаарында бир нече кафе-ресторан, эс алуу жайлары бар. Алардын көпчүлүгү калк жыш жашаган кварталдардын ичинде. Өткөн жылы тояш, оюн күлкүлөр өткөрүлүүчү кафе-ресторандарга шаар мэриясы тарабынан эскертүүлөр берилген. Мэриядан билдиргендей, атайын чыккан токтом боюнча 2000 сом айыппул салынат. Бизде токтомдун негизинде эки убакыт бөлүнгөн: кышкы убакыт жана жайкы убакыт. Кышкы убакытта алар 11:00 чейин музыкасын коюш керек, жайында 12:00 чейин музыкасын коюп, анан токтотуп, музыкасы токтоп, өздөрү эс алып олтура берсе боло берет. Келген эс алган адамдар. Бирок мен айтарым, ушу чаранын көлөмүн бир аз көбөйтүп койсо, биздин ушу Кыргыз Республикасынын мыйзамы боюнча каралган ошол 2000 сом булар үчүн бир саатта таба турган, бир клиенттен чыга турган акча жөнүндө берип, анын үстүбүздөн деле анча мынча аз күлүп коюшат. Кыргызстанда имараттын ичиндеги музыканы изоляциялоочу каражаттар Бишкек шаарындагы тойкана эс алуучу жайларында орнотулган. Ош шаарында 20га чукул ресторан жана 100га жакын кафе эс алуу жайлары бар. Бирок азырынча алардын биринде да мындай изоляция жок. Арген Нуров, Дастан Токтоназаров, Ош Бирим жаңылыктары. Күз мезгилинде негизинен кыймылсыз мүлк алуучулардын саны кескин өсүп кетчү. Бирок быйыл андай эмес. Кыймылсыз мүлккө болгон суроо талап жылдан жылга бир топко азайып барат. Ош шаарында тынымсыз курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөр, сатууда турган батирлер дегенкиси баалары кандай? Эмнеге суроо талап азайып барат? Гүлмайрам Рахманбердиева жол издеп көрдү. Жаш үй бүлө ээси Медербек өздөрүнө ылайыктуу батир издеп жүргөн. Ал шаардагы бардык аймактардан сапаттуу жана баасы келишимдүү турак жайды таба албай бир топ бубара тартты. Соңунда гана наркы өзүнө туура келип, сапаты жакан жаңы курулуп жаткан көп кабаттуу үйдөн батир алууну чечти. Биздин аз алып аткан баалар средний, кымбат эмес, арзан эмес. Биз көрүп келдик бардык жерде. Сенасы жакшы, центрде, условиясы да жакшы. Бардык стандартка жооп бере турган бардык эмеси бар. Ошого карап биз ушул жерден эме алдык. Метр квадратты 30,000 сомдон дейт. Биз 11-чи этаждан 2 бөлмөлүү квартира. Общий суммасы 2,300,000. Жаңы технологиядагы курулуш жабдыктар менен тургузулуп жаткан турак жайлар Ош шаарында көбөйүп барат. Айрымдар үчүн бул жаңы үйлөрдүн сапаты мыкты эместей сезилсе, айрымдар дал ушул үйлөрдөн сатып алууну көздөшүүдө. Азыр ар бир курулуш компаниясы өздөрүнүн продукциясы үчүн ар кандай баа коюшкан. Бир квадрат метри 30,000 сомдон баштап 40,000 сомго чейин. 30,000 сомдон баштап булар бир комната алуулар бар, азыр 12-чи этажда бар. Алар 65 квадрат метр, алар 1,900,000 сом болот сомго. Анан бизде эң чоң квадратурадагы бар, алар 188 квадрат метр, 5 миллиондон жогору. 190 квадрат метр, 180 квадрат метр 5 миллиондон жогору.
Мындай баалар баарын эле канаттандырбайт. Көпчүлүк жарандарда мынчалык чоң сумма чыга бербейт. Анткени өлкөдөгү же жалпы дүйнөдөгү экономикалык тартыштык дал ушул тармакка да өз кедергисин тийгизбей койгон жок. Кризиске карата кыймылсыз мүлктүн баалары да түштү. Бул жылы да түшүп атат баалары. Анан да айтып кетсем, атап 3 комнат, 4 комнат квартиралары жакшы сатылып атат, бел көтөрө албай атат баасын. Анан 1-2 комнат квартиралар сатылып атат. Анан да айтып кеткенде доллар менен баасы түшүп атат, бирок сомго айлантырганда ошондой эле мурунку эле баадай болуп атат да, көрүнүш азыр ошондой. Адистер кыймылсыз мүлккө болгон суроо талаптын азайганын чет өлкөлөрдөгү эмгек мигранттарынан келип жаткан акчага байланыштырат. Орус акча бирдигинин сомго карата түшүп кеткени да буга кошумча. Андыктан турак жай сатып алуучулардын саны кескин азаюуда. Ага байланыштуу көп кабаттуу турак жай ээлери сатып алуучуларга ар кандай жеңилдиктерди берүүдө. Бизде бүгүнкү күндө 2014-2015 жылга салыштырмалуу арзандады, 15-20% арзандады. Себеби элдин мүмкүнчүлүгү дагы ошого жараша болуп атат. Биз элдин мүмкүнчүлүгү кандай болсо ошого жараша шарттарды коюп берип атабыз. Бир жылдан 3 жылга чейин рассрочка кылып. Рассрочка деген бул бөлүп төлөө, эч кандай пайыз кошулбайт. Пайызсыз эле бир жылга алгандар бир жылда бөлүп төлөшөт. Ал эми анча мүмкүнчүлүгү жокторго 3 жылга чейин бөлүп төлөгө мүмкүнчүлүк. Шаардык кыймылсыз мүлктү каттоо башкармалыгынын маалыматында аймактагы батирлердин 1 чарчы метри орточо эсеп менен 420-430 долларга барабар. Аны сомго айлантканда батирдин 1 чарчы метри 30 миң сомдун тегереги. Бул канчалык үйдүн аянты чоң болсо, баасы да ошончолук көбөйө берет дегендик. Жарнак жана жарияларда кыймылсыз мүлктөрүн сатууну каалагандар толтура. Мындан 2 жыл мурункуга салыштырмалуу, бирок аларды алуучулардын саны бир топко азайган. Ал эми гезит беттериндеги кыймылсыз мүлктөрдүн бааларына токтолсок, бир бөлмөлүү үйлөр 15 миң доллардан 20 миң долларга чейин, ал эми 2 бөлмөлүүлөр 20 миң доллардан 30 миң долларга чейин, ал эми 3 бөлмөлүүлөр 30 миң доллардын үстүндө сатылып жаткандыгы көрсөтүлүп турат. Ош шаарындагы жагдайды Борбор калаадагы көрүнүш менен салыштырсак, Бишкек шаарында батирлер бир топко кымбат. 2014 жылы батирлердин орточо баасы 50 миң долларга жетип кеткен. Былтыр ал сумма 45 миңге түшсө, быйылкы жылы андан да азаюуда. Ал эми түштүк Борбордо турак жай баалары кыйла жөндү. 2014 жылы орточо баа 30 миң доллардын айланасында болсо, 2015 жылы аябай арзандап, орточо баа 20 миң доллардын тегерегинде болгон. 2016 жылы болсо кайрадан баалар 25 миң акш акча бирдигине карай өсүүдө. Мындан да 2007 жылдан баштап резкий скачок болгон да бааларга, өзүңүздөр билесиздер, искусственный скачок болгон. Башка жактан келгендер дагы казактар деле келип үйлөрдү алып атышкан эле Бишкектен, анан ошого байланыштуу аябай резкий скачок болгон. Азыр болсо кайтара 2007 жылдын акыбалына түштү да. Демек биздин турак жайлардын наркы дагы дүйнөлүк экономикадан көз каранды. Буга кошумча акш доллары менен орус рублинин тийгизген таасири дагы чоң. Ошондой эле кыргыз эмгек мигранттарынын айлык акысы да канчалык жогору болуп турса, турак жай алуу маселеси ошончолук азаят. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Пирим жаңылыктары. Синоптиктер быйылкы жылы кыш мезгили эрте келип, аба ырайы суук болорун эскертүүдө. Мындан улам автоунаалардын жана коомдук транспорттордун айдоочулары кышка даярдана баштады. Айдоочулар үчүн эң маанилүү болгон дөңгөлөктөрдү кышкысына алмаштыруунун канчалык деңгээлде кажети бар? Кесиптешим Бекназар Абдыкасымов кызыгып көргөн. Октябрдын орто ченинде күн сууктап, кардын жаашы көпчүлүк үчүн күтүүсүз жаңылык болду. Айрыкча айдоочулар үчүн кышка тез аранын ичинде унаа дөңгөлөгүн алмаштыруу көйгөйү жаралды. Тилекке каршы унаа айдагандарынын баарынын автоусу кышкы сезонго даяр эмес. Себеби кайсы убакта кар жаап, жол тайгак болорун билүү кыйын. Антке менен эрте күндөн кыш камын көргөн айдоочулар да бар. 20-25 жыл болду таасир эткенине. Эми машинаны кышка таар дегенде эми сентябрь, октябрларда резиналар жан коем. Аккумуляторун карайм. Антифризаны карап коем, ушу кышта кыш мезгилинде өзүң кыйла элмей жүрөсүң да. Кыш келгенде ушул машинага сууларын алмаштырдык, баллондорду алмаштырдык дөңгөлөктөрүн. Ошо эми алмаштырып алсак ар эле шопурлардын өзүнө жакшы болот деп ойлойм.
Күндүн суукташ менен автоунаалардын тетигин саткан базар жандана түштү. Соодагерлер жай менен сакталып турган дөңгөлөктөрүн сатуунун аракетин көрсө, алармандар арзан бирок сапатуу дөңгөлөк алууну максаттайт. Жаңы баллондор Орусиядан алынып келинип, баасы кымбат дегенде 2,5 миң сом. Бирок айдоочулардын айтымында ал дөңгөлөктөрдүн сапаты жакшы эмес. Мындан улам көпчүлүк эски болсо да Япониядан алынып келингендерди алууга аракет жасашат. Анын баасы да кардын жаашы менен көтөрүлдү. Ар бир дөңгөлөктүн баасы 500 сомдун тегерегинде жогорулады. Көбүнчө сазы базарда колдонулган дөңгөлөктөр да, бөөшүнөй деп коет. Чет өлкөдөн келген. Чет өлкөдөн келген, Япониядан келген дөңгөлөктөр. Ошолордун сапаты жакшы. Япония дебушка деп коет. Эми өзгөрүшү мүмкүн негизичи. Ал жактан дагы кымбаттайт да. Сезондо барктын кичине 1-2 сом кошулат да. Адистер айдоочуларды унаа дөңгөлөгүн күз мезгилинде эле алмаштыруу алууну сунушташат. Анткени биринчиден бул учурда дөңгөлөктүн баасы салыштырмалуу арзан болсо, экинчиден бул айдоочулардын камырабай сапарга чыгуусуна шарт түзөт. 2200 сомдон алдым. Кышкы баллон 4-өнү. Баллондо кыш келгенде гана кышкы баллонду салып, жазда жазгы баллонду салып дегенде, эми кышта баллон салгандын, кышкы баллон салган себеби өзүм коопсуздугум үчүн салат баллонду. Эми жолдо тайгалакта, карда кыйналбайын деп. Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин айтымында шаар боюнча 53 каттан болсо, анда жалпысынан 800-дөн ашуун кичи автобус жүргүнчүлөрдү тейлейт. Шаар тургундарынын коопсуздугу үчүн аталган агенттик жыл сайын кар жааганга чейин кичи автобустардын айдоочуларына кышка карата бир нече талаптарды коюшат. Берилген талаптарды аткарбаган айдоочулар каттамдан четтетилет. 5 күн мурун биз ар бир жетекчиге эскертүү жөнөткөнбүз. Ошо мына уштурмоо предупреждение келип атат, ошо жаңгыр карга айланат экен деген байланыштуу дөңгөлөктөрүнө, терезелерине жылытууга, анан ушундай эле антифриздерин алмаштыруу, аккумуляторлорун алмаштыруу боюнча эскертүүлөрдү жөнөткөнбүз. 6 адиссиз ошо өзүнө бөлүнгөн каттамдар немелер бар. Ошолор адистер күнү сааттан кечке тынбай контролдо кылып турат. Кыш мезгилинде жол кырсыктары башка мезгилдерге караганда көп катталат. Алардын басымдуу бөлүгүнө дөңгөлөктөрдүн эскилиги же кышында жайкы дөңгөлөк менен жүргөндүгү себеп болот. Демек жолдо жүрүү эрежесине ылайык милдеттүү түрдө ар бир айдоочу кышында дөңгөлөктөрүн алмаштырууга тийиш. Тек состояниега бар, эми администрация чара айып пул төлөшөт. Эгерде кышкы баллон эми жазгы баллонду кышкы баллонго алмаштырбай жүрө берсе же лысый баллон менен жүрсө тек состояния деп ого обязательно айып пул төлөйт да, штрафы бар. Андыктан ар бир автоунаа ээси өзүнүн жана жүргүнчүлөрүнүн коопсуздугу үчүн күн мурунтан дөңгөлөктөрүн кышкы мезгилге алмаштыруусу кажет. Эртерээк алмаштырса дөңгөлөктөрдүн баасы да арзан болот. Эң негизгиси өзү жана жүргүнчүлөр үчүн коопсуз шарт түзүлөт. Бекназар Абдыкасымов, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Ал эми азыр дүйнөдө болуп жаткан соңку жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Өзбекстанда тек учак кулады. Бул тууралуу чет элдик маалымат агенттиктери билдирди. Кырсык Фергана облусунда болгон каза болгон 9 кишинин 6-сы аскерлер экени айтылууда. 18 октябрда Фергана облусунун аймагында Өзбекстандын коргоо министрлигинин Ми-171 тик учагы пландуу учууларды жүргүзүп жатып кулап түшкөн. Анын кесепетинен 3 экипаж жана Өзбекстандын куралдуу күчтөрүнүн 6 аскери каза болгон. Кырсыктын чоо жайын иликтей турчу атайын комиссия түзүлдү. Өзбекстандын бийлиги каза болгондордун жакындарына көңүл айтканы билдирүүдө. Берлинде Норманд төрттүгү лидерлеринин жолугушуусу аягына чыкты. Анда Орусия, Украина, Франция президенттери жана Германия канцлери Донбасстагы жаңжалды жөнгө салуу маселесин талкуулашты. Иш-чара бүткөн соң Украина президенти Петр Порошенко билдиргендей, тараптар Донецк жана Луганск облустарына эки укунун куралдуу миссиясын жөнөтүүгө макулдуктарын беришти. Порошенконун айтымында Минск келишимин аткаруу боюнча жол картанын деталдары ноябрда Норманд төрттүгүнүн тышкы иштер министрлери тарабынан бекитилиши керек. Украина жана Сириядагы жаңжалдарга арналып Берлинде өткөн 6 сааттык сүйлөшүүлөрдөн кийин Германия канцлери Ангела Меркель укмуштарга жетүү мүмкүн болбогонун, бирок жаңы жол карта 2015 жылдагы Минск келишимдерин алдыга жылдырууга шарт түзөрүн билдирди. Save the Children кайрымдуулук уюмунун 19 октябрдагы билдирүүсү боюнча 40-10 күндө Сирия чек арасынан өтүп Аль-Хол лагерине 5000 киши келди. Мосулдагы кризиске каршы чара көрүү тобунун жетекчиси Тарик Кадир ал жерде кырдаал начарлап жакынкы мезгилде дагы миңдеген адамдардын келишин күтүп жатабыз деди.
Бирикен Улуттар Уюму акыркы 24 саатта качкындар лагерине 900 киши келгени жана дагы 3000 адамдын келери күтүлүп жатканын маалымдады. Мосулдун түштүк, чыгыш жана түндүк тарабына качкындар үчүн лагерлер курулган. Ирак өкмөттүк жана күрд күчтөрү Мосулду бошотуу операциясын 17 октябрда баштаган. Ушундан кийин 1,5 миллиондой халк жашаган шаардан миңдеген качкындар жер которору күтүлүп жаткан. Сирия Крымды Орусиянын бир бөлүгү катары тааныды. Бул тууралуу парламент өкүлү Хадия Аббас билдирди деп кабарлады РИА Новости. Биз Крымды Орусиянын ажырагыс бир бөлүгү деп тааныбыз, деди Хадия Аббас. Ал Сирия менен Орусиянын ортосундагы мамиле келечектүү жана стратегиялуу экенин баса белгилеп, тараптар саясий, экономикалык, социалдык жана консулдук багыттарда кызматташтыкты өнүктүрүү ниетинде экенин билдирди. Сирия парламентинин өкүлү Крым Советтер Союзунун бир бөлүгү экенин, кеңеш доору ураган соң элдин каалоосу менен референдум аркылуу учурда бул субъект өз башатына кайтканын айтты. Крым Украинадагы төңкөрүштөн кийин өткөн референдумдун жыйынтыгы менен Орусиялык аймак болуп калган. Өзбекстандын либерал-демократиялык партиясы шаршембиде өткөн съезде президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Шавкат Мирзиёевди президенттикке талапкер кылып бекитти. Бул тууралуу РИА Новостиге партиянын өкүлдөрү билдирди. Шавкат Мирзиёевдин талапкерлиги бир добуштан жактырылды. Жакынкы күндөрү партия ал жөнүндөгү маалыматты БШКга жолдойт. Андан соң Мирзиёев каттоодон өтөт. Өлкө мыйзамдарына ылайык талапкерлерди каттоо үчүн партия БШКга жалпы шайлоочулардын 1%дан кем эмесин, тагыраагы 214,135,000 киши кол коюлган баракты тапшырышы керек. Каттоо 30 октябрда бүтөт. БШК 23 сентябрда өлкөдө катталган 4 саясий партияны тең Өзбекстан президентин шайлоого катыштыруу боюнча чечим кабыл алды. Быйыл аскердик кызматка чакыруу бир ай мурда башталды. Үстүбүздөгү жылы 4000ден ашуун жоокер аскердик кызмат өтөөсү керек. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 50% жогору. Жогорку окуу жайлардагы аскердик кафедралар жоюлгандан кийин куралдуу күчтөрдүн катарына жогорку билимдүү уландар кошулууда. Алардын айрымдары армияда кызмат өтөбөй туруп аскердик билет ала алышат. Жаңы ишке кирген мыйзам долбоорунун тартиби менен кабарчыбыз Айчирок Каныбек кызынын материалында. 30 жаштагы Акжол Арзиев бүгүн Ош шаарындагы аскер комиссариатына келди. Эки жогорку окуу жайды аяктаган мырза эми аскердик билет алууга муктаж. Анткени диплом алуу үчүн да, жумушка орношуу үчүн да аскердик билет талап кылынат. Убагында кызмат өтөөгө мүмкүнчүлүгү болбогон жигит эми билет алуу үчүн 25 миң сом акча төлөшү керек. Мен ушул мезгилге чейин эки окуу жайды бүтүрүп, жашым 30га чыгып калды. Диплом алганы келгенде ушул аскердик билет сөз болуш керек экен. Бул жерге келип, азыр ошол жаңы мыйзам менен таанышып чыктык. Экинчи категориядагы билетти алсам болот экен. Ал банкка 25,000 болуп төгөлөт экен. Ак жол сыяктуу убагында аскердик билет албагандар үчүн Коргоо министрлиги тарабынан атайын мыйзам долбоору кабыл алынган. Анын негизинде 25 жаштан жогорку жарандар үчүн биринчи жана экинчи даражадагы аскердик билет алууга мүмкүндүк түзүлгөн. Ал үчүн 50,000 сом өлчөмүндө мамлекетке акча төлөп, 30 күндүк кыска мөөнөттүү аскердик кызмат өтөө зарыл. Ал эми экинчи даражадагы билетти алуу үчүн 25,000 сом акча төлөө керектелет. Көпчүлүк элдер мыйзамды укпаган чыгар. Биз азыр организацияларда иш жүргүзүп атабыз. Мына мурда 25 жашка чыгып уже аларга решение городской призывной комиссии чыкпай калган жарандар менен жүргүзүп атабыз. Ну арасында укпагандар болушу мүмкүн. Ошонусу мен айтып кетер элем да, эгер аскердик билети жок болсо, чыныгы аскердик кызматка барбаса, альтернативалык кызмат өтпөсө, ден соолугу боюнча запаска чыгарылбаган жарандар болсо, аскер комиссариатына келип кайрылууларын сурам кетет элем. Ош шаарында жыл сайын 600 чукул жаран аскердик жана альтернативалык кызмат өтөйт. Бул жылкы күзгү чакырылышта болсо 100ден ашуун жаран аскердик кызматка тартылып, шаардагы аскер бөлүктөргө жөнөтүлүп жатат. Бизде учетто тургандар бар, алардын ичинен студенттер бар, ден соолугуна байланыштуу балдар бар. Ошолордун арасынан карап туруп, биз ден соолугу таза, аскерге жарактуу үй бүлөлүк шартына карап аскер бөлүктөрүнө жөнөтөбүз. Азыркы күзгү чакырылышта биздин Ош шаардык аскер комиссариатында 116 бала коюлган бизге. Анын 76 аскер бөлүктөрүнө жөнөттүк.
Калганы азыр отправка болот аскер бөлүктөрүндө. Аскердик кызмат өтөөгө өз каалоолору менен келгендердин саны жыл өткөн сайын көбөйгөндүгүн аскер комиссариатынан тастыктайт. Буга адистер убакыттын өтүшү менен адамдардын түшүнүгүнүн кеңейгени себеп дешет. Мамлекеттик жумушка орношуу үчүн да аскердик билет талап кылынып жатышы да чоң таасирин тийгизди. Аскерге чакырылуу азыр мурдагы караганда жакшы. Президенттин указы чыккан, что чыныгы аскердик кызмат өтпөгөн жарандар жогорку мамлекеттик ишканаларга кабыл алынбасын деген. Бул эми силовый структураларды каралган. Азыр балдар өздөрү ошолорду угуп эле келечекте бир ишти алып барышым керек дегендер балдар келип өздөрү суранып кетип атат. Эскерте кетсек, КМШ өлкөлөрүнүн көбүндө альтернативалык кызмат өтөө бар, бирок аларда ден соолугуна байланыштуу деген чем өлчөм киргизилген эмес. Учурда кыска мөөнөттүү аскердик кызмат өтөө мыйзамы Түркияда, Казакстанда жана Өзбекстанда иштейт. Ал эми акыркы 5 жыл аралыгында Кыргызстанда аскерге чакырылгандардын 70% ден соолугуна байланыштуу альтернативтик кызмат өтөгөндөр түзөт. Айчурок Каныбек кызы Самат Сайдамат уулу Ош Берим жаңылыктары. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы футболдун эл аралык федерациясынын рейтингинде рекордун жаңылады. Федерациянын расмий сайтында команда 99-чу орунга чыгып, апрелде койгон 100-чу орундагы рекордун жаңылаганы айтылат. Ливан жана Түркмөн командалары менен болгон оюндан Кыргыз Республикасынын футболчулары 343 упай топтогон. Рейтингдин алдыңкы сабында Аргентина, Бельгия жана Бразилия турат. Ал эми борбордук Азия алкагында биринчи болуп 48-чу орунда Өзбекстан жана 90-чу орунда Казакстан турат. Кыргызстандан кийин Түркмөнстан 114-чү орунду, Тажикстан 140-чу орунду ээлейт. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү чыгарылышыбыздын топтомун түздү. Эске сала кетсем, ушул жана башка кабарларды биздин сайттан да таап көрсөңүздөр болот. Ал үчүн Ош Берим чекит KG сайты сиздердин кызматта. Ал эми мен сиздер менен коштошом, кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.